Эми мен барып алып туруп айтып атам, эки сүрөттү алып атам. Бирөөсү президенттики, көргөндө эле айтып атышат, кишини сыйлайбыз, өздөрүбүз өткөрүп беребиз деп. Экинчи Ташиевдикин. Коркутуп атам. Ошентип 350 объект, мына жакында мектеп өткөрүп берди, клубду өткөрүп берди, добровольно, эч кандай эчтекеси жок. Бирок Кашаев бүгүн мына шаардын мэриясы кабыл албай жатат эмнегедир. Акимдер коркуп атат аны өткөргөнгө. Анын оформление ге акчалар жетпей жатат. Ошол маселелерди чечип бергенин суранам. Эмне үчүн дегенде, оформить эткенге, оценка га акча керек экен. Оценка сы жок, баланска кое албайт. Каттаганга госрегистрге аерден да бир акча керек экен, каражатчы. Дотационный айыл өкмөттөр ошону каттай албай жатат. Анан кийин дагы суранарым, ар бир среда күнү мага ушул 10 мүнөттөн берип турсаңар, мен сизге почти 10 миллиарддын оокатын алып келип ушул жерден берем. Анын баары добровольный.